Кана, балдар, кыргыз тилин үйрөнөбүз. Жакшылап кунт коюп, көңүл бөлгүлө. Дептерчелериңерди алып, калем саптарыңарды даярдагыла. Бүгүн өтүүчү тема: бир өңчөй мүчөлөр. Бир өңчөй мүчөлөр. Анда көңүл бөлөбүз. Бирдей суроого жооп берип, бирдей милдет аткарат. Бир өңчөй мүчөлөр бирдей суроого жооп берип, бирдей милдет аткарат. Алардын арасы, мисалы, элибиз достукту, ынтымактыкты жактырат. Бир өңчөй мүчөлөр үтүр менен белгиленет. Сүйлөмдүн баардык бир өңчөй мүчөсү болуп келе берет. Баардык түр сүйлөмдүн баардык мүчөсү бир өңчөй мүчө болуп келе берет. Алар бири бирине багынбай, тең укукта болушат. Алар, бир өңчөй мүчөлөр, бири бирине багынбай, тең укукта болушат. Чыдамкай, токтоо, эмгекчил адам гана баарын жеңет. Бир өңчөй мүчөлөрдүн арасы үтүр белгиси менен белгиленет. Сиздер менен мен, Максут эжеке, болдум. Түшүнбөгөн суроолоруңар болсо.